Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. Бооруке бир туугандарга Аллахым ыраазы болсун. Ушу Кара Көл шаарынын төрөт үйүнө өзүнүн салымын кошкон, өзүнүн жардамын кошкон, 1 сомдон болсо дагы, 10 сомдон болсо дагы кошкон, салымын кошкон боорукер бир туугандарга ыраазычылыгыбызды билдирет элек. Анткени, иншаллах, 10-март 2018-жылы Кара Көл шаарынын төрөт үйүнө төрт аристон, төрт термос, төрт полка коюлду, сегиз розетка коюлду. Ушулардын баардыгына жардам берген боорукер бир туугандардын Аллахым дубаларын кабыл кылсын, үй бүлөсүнө тынччылык берсин, бейпилдик берсин, тапкан акчаларын, ырыскыларын Аллахым көбөйтүп берсин, берген садакаларын 10 эсе кылып көбөйтүп берсин. Аллахым ыраазы болсун деги боорукер бир туугандарга. Иншаллах, кабелдер да полный жаңы тартылды, розеткалар тартылды. Могу жеке келет, Тефаль келип турат, аристон, чайник. Сайып коесуз.